Ассаламу алейкум, Аллахка ыйман келтирген мусулман бир туугандар. Ыйманы түз, чыныгы мусулман болууну каалайм дегендер. Анас ибн Малик радиаллаху анху риваят кылган хадисте Аллахтын элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Ла ястакиму иману абдин хатта ястакима калбу». Адамдын жүрөгү түз болмоюн, анын ыйманы түз болбойт. Ва ла ястакиму калбуху хатта ястакима лисануху. Ал эми пенденин тили түз болмоюн, жүрөгү түз болбойт. ولا يدخل رجل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. Кошунасы анын зыянынан кутула албаган зыяндуу адам бейишке кирбейт. Муснад Ахмад. Кимде ким бул жашоодо тилин түздөөгө, жүрөгүн оңдоого аракет кылбаса, анда ал адам өтө зыяндарда батып жүргөн болот. Себеби адам тилин түздөбөсө, ар кандай ушак кыйбат сөздөрдү, жалган жалаларды, күнөө иштерди сүйлөп алып, жүрөгүн өлтүрүп алышы мүмкүн. Пенде ыйманы түз болуусу үчүн сөзсүз түрдө жүрөгүн оңдоосу керек болот. Себеби тил менен сүйлөө оңой болгондуктан, тил менен күнөө иштер оңой жасалып, адам жүрөгүн өлтүрүп алышы мүмкүн. Мына ошондуктан пенде эң биринчи кезде тилин оңдоосу шарт, анткени тилдин оңдоосу жүрөктүн оңдолуусуна шарт түзүп берет. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисте айткан: «Инна фил жасади музгатан иза салахат салахал жасаду куллух ва иза фасадат фасадал жасаду куллух». Денеде бир бөлүкчө эт бар, эгерде ал оңолгон болсо, дененин бардыгы оңолот. Эгерде ал эт бузулган болсо, дененин бардыгы бузулат. Ала ва хиял калб. Билгиле, ал жүрөк деген. Дененин бүткүл жагы оңолуусу үчүн, толук мусулман болуусу үчүн сөзсүз түрдө жүрөктүн оңдолуусу шарт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баса белгилегендей, ыйман толук болуусу үчүн, башкача сөз айтканда, хадистин тили менен айтканда, жүрөк түз болушу керек. Жүрөктүн түз болуусу үчүн сөзсүз түрдө тил түз болуш керек. Жүрөктүн түз болуусу тилдин түз болуусуна көз каранды болуп эсептелинет. Аллах Таала баарыбыздын үй бүлөбүзгө тынччылык жана береке берсин жана бекем ыйман, чыныгы мусулман, такыбалуулардан кылган болсун. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.